Мектепте келечекте деген жер бетинде бейиш, элдердин ортосунда ынтымак, жакшы жашоо болот деп жазылыптыр. Жаңы заман болот дептир. Адамдардын ден соолугу чың болот дептир. Эч ким өлбөйт деп жазылыптыр. Өлүм болбойт, ый болбойт, өкүм Кандай өлүм болбойт? Сен өлбөйсүңбү? Сен өлбөйсүң, бей. Токто, токто, сенин жакындарың өлгөнбү, өлгөн эмеспи? Жок, буга чейин адамдар өлүп атышат. Бирок келечекте өлүм болбогон бейиш, жакшы заман келет экен да. Кандай капелиң бар сен ого? Чоңураак пулду алгандан кийин сүйлөйт да ушундай санабайт. Сыйкырлап коюптур. О, машинедегилер кетип калбаса. Айтсынчы, бизди, мисалы үчүн, биз мусулманбыз деп айтасыз, баардыгыбыз мусулман эместер жокпу. Сен тутумчу, мусулман экен. Бул мусулман бекен, сураңчы да булар. Апаң, абаң тирикпи? Ыйман келтиресиң, айтып. Үй бүлөң барбы сенин? Жараткандын өзүнө гана сыйынабыз. Жараткан ким, о, аты эмне? Кудайдын аты Жахаба. Мектепте Жахаба деп Кудайдын аты жазылган. Эмне десең? Пайгамбарларга Кудай өзүнүн эсимин ачып берген да. Пайгамбарың ким сенин? Ыйык китепти 40ка жакын пайгамбар жаздырган. Аты ким? Эң биринчи китепти Муса деген пайгамбар жаздырган, жазган. Андан кийин Сулайман, Дөөтү деген көптөгөн пайгамбарлар ушул китепти жазганга катышкан. Акыркы тутунган пайгамбарыңар ким? Кайсы пайгамбарга ишенип, ошону эргешип кетип атасың, мисалы? Жок, пайгамбарлар деген Кудай жиберген да, пайгамбарлар. Ошо Сен кайсы пайгамбардын үммөттөрү? 24 000 деп айтылат. Ошо биздики эң акыркы Мухаммедке ишенебиз биз. Силер кимге ишенесиңер? Айтыңарчы. Кимди жолдон? Менин пайгамбарым, сенин пайгамбарың бербейбиз да. Кудай баардык элдер үчүн өзүнүн ишенимди кылып. Сен кайсыга эргешесиң да? Баардыгыбыз бири бар биздин пайгамбар. Мухаммедке. Пайгамбарлар основной. Суроо бул мындай эле пример, суроо. Ö, суроого жооп берсең. Сатпат болсо сен. Муса деген көп, 40ка жакын пайгамбар болгон. Жок, көп болгон. Сен эргешкен пайгамбарың ким, шону айт? Кандай домла келди?